идеяны алып чыкканда жанында колдоочу болуп турган эки белгилүү инсандарды бул жерге чакырганбыз. Ошолордун бирөөсү Абдымалик агай Эрматов. Келсеңиз, ошол мезгилде Каракылжа районунда аким болуп турган мезгилиңиз экен. Кантип башталып калды эле? Ошол боюнча кыскача токтолуп өтсөңүз. Саламатсыздарбы, урматтуу айжикилер. Мен бүгүн абдан кубануу менен ушул чакырууну кабыл алдым. Ошондой эле бүгүн ушул билим берүү тармагында иштеп аткан айжикилер менен жолугуп отурганымда кубанычтамын. Анткени мен кийинки 16 жылдан бери айыл чарба тармагында иштеймин. Ага чейин ушул райондордо жетекчи болуп турганда айжикилер менен тез жолугуп турчу элем. Мына ошо Каракылжа районунда, Ноокат районунда, Түп районунда аким болуп, Кадамжай районунда, Аксы районунда аким болуп, ушул көп мектептерде айжикилер менен билим берүү тармагында жалпы эле ушу окуучу айжикилер менен көп баарлашып турчу. Мен ушу Каракылжа районунда 95-жылдан 2-жылга чейин иштедим. Мына Каракылжадан келген айжикилер дагы жакшы билишет. Ошол үчүн абдан бир эле билим берүү тармагында эмес, жалпы республикабызда оор учурлар болчу. Мектептердин абалдары, материалдык техникалык базасын айтпай эле коелу. Айжикилердин айлыктары дагы 5-6-7 айга чейин айлык берилбей, балдардын пособиясы дагы 1 жылга чейин берилбей калган учурлар ушу башкыртан өткөндө. Ошондо мектептерге мен көп барчумун. Мектептер абдан жүдөп, тамчы өтүп, ушунда оор акыбалда эле мына эжекелер жакшы билет, ошо бирге иштешкен. Бирок ошондой учур болсо дагы мектептерге барганда ушул билим берүүгө, ушул балдарга билим берүүгө ынтызар, патриот, жакшынакай ага эжелерди көрүп, окуйм деп окууга умтулган балдар, кыздарыбызды көрүп, кичине сүйүнчүбүз. Кийин ушул мектептерди оңдоо боюнча көп аракеттер жасаганбыз. Ошо Каракылжада бир иштеген, менен иштегенде жакшы билет. Көптөгөн мектептерди оңдоп, кошумча класстарды салдырып, анан ошол мектептерди кыдырып жүргөндө бир күнү ошол Оңдук мектебин болуш керек эле, анан Орозалы агай жолугуп калды. Анан ошондо бул өзүнүн көйгөйүн айтпай, ошол жерде мурун совхоздо жетекчи болгон жакшы жетекчи болгон экен, ошонун атын ошол мектепке коюп бериңиз деп суранып калды да. Эгерде эл колдосо, мектеп жамааты колдосо, тиешелүү чечимдерди чыгарсаңар, маселе жок. Анда ошолорду даярдап келиңиз дедим. Анан кийин 2 күндөн кийин эле бүт документтерди жакшынакай даярдап келди да. Документтерди даярдагандан эле көрүп, бул кишинин жоопкерчиликтүүлүгүн, ушунчалык аккуратный баардык материалдарды даярдагандан эле көрүп, бул өзгөчө ага экендиги сезилди дагы. Анан сурап калдым, кандай иштериңиз кандай, эмне маселелер бар өзүңүздө дагы десем, эгер мүмкүн болсо бир маселени айтайын деп калды. Айтыңыз десем, ушул мен автордук мектеп ачкым келип атат. Моундай деген жакшы идеяларын айтты. Эмне үчүн болбосун? Ошол ачалып, деген тийиштүү жетекчилерди, адистерди чакырып, ошол документтерди даярдайлы деп калдым. Анда ошол даярдап, буйрук чыгарып туруп, кийин ушул райондун борборундагы анда Ленин мектеби деп аталчу, кийин Осмонов мектеби болуп калды. Ошонун бир бөлүгүн берели дедик. Албетте ал жерде мугалимдер ичинен дагы, мектеп жетекчиси дагы, айрым жетекчилер каршы болушту. Биз деле ушундай билим беребиз. Эмне үчүн өзгөчө болуш керек деп. Бирок биз ушул аларга да түшүндүрүп, ошо жакшынакай идеяны колдойлу деп туруп, ушул чечимди
бұл 98 жылы болуш керек эле, бир 98 жылы анан атайын буйрукту чыгарып ошол мектептин бир бөлүгүн бөлдүп бердик. Кийин анан ошол мектепке мен тез кирип, убакытта туруп кирип, окуучулар менен, ата-энелер менен, мугалим коллектив менен жолукканда бул мектептин артыкчылыгын, өзгөчөлүгүн, анан балдардын ошого каалоосун, ошол мектептеги натыйжаны көрүп туруп, өзүбүзчө мындай ыраазы болуп, сүйүнүп калдык да. Кийин менен мен тез эле анан Кадамжай районуна которулуп кеттим. 2000 жылдын башында. Кийин дагы ошол Прим ал жерде кийин элге билим берүү жетекчиси болуп калды, кийин аким болду. Айрым сүйлөшкөндө сурап кандай болуп атат десем, эң жакшы болуп аткандыгын, ийгиликтүү болуп аткандыгын айтканда мен өзүмчө сүйүнүп калдым. Ошон үчүн бүгүн ушундай Орозалынын 70 жылдык мааракесине арналып, илимий практикалык конференция оюштуруп, ушундай деңгээлде, ушундай шартта өтүп атканын абдан кубануу менен кабыл алып атабыз. Биз Оразалы агайга мындан ары дагы ден соолук каалайбыз. Ушундай жакшы тажрыйбаны, жакшы демилгени азыр мына билим берүү министринин орун басары дагы ушуну жайынталы, ушул боюнча иш алып баралы деп айтканы бир чети абдан жакшы болду. Экинчисинен ушунча жыл өткөндөн кийин ушуга кайрылып атканы кичине өкүнүчтүү. Ушундай жакшы тажрыйбаны мурунураак эле жайылтсак эмне үчүн болбойт эле? Эмне үчүн ушуну колдогон мурунураак алсак болбойт эле? Себеби мындай тажрыйбалар азыр айткандай Ысык көлдө, Баткенде, башка жерлерде да бар экен. Ушуну азыр кээ бирлер айтып атпайбы, билим берүү бизде төмөндөп начарлап кетти деп. Жок, кайра ушундай жакшынакай тажрыйбаларды, жакшы иш аракеттерди колдоп, мындан ары дагы биздин билим берүү тармагы алдыңкы катарга чыгып, биздин балдарыбыз, кыздарыбыз келечекте элибизге кызмат кылган азаматтардан өсүп чыгышын каалайбыз. Оразалы агайга ден соолук, дагы ушу Оразалы агайга окшогон азаматтар биздин арабыздан көбүрөөк чыгышын каалайм. Рахмат. Жақсы, рахмат ағайын. Тарихына бір қатар тоқталып кеттіңіз.